Улак ашып үйрөндүбү? Зор улак. Чынында ошо Болот акеде сарат бар эле, ошого кыйын окшош экен. Анын бою деле ушундай. 25, мына айылдын улагына тыкай чаптым. Анан, ну, азыр орозодо улактар бүтүп калды. Если эмне бир жерде улак боло турган болсо, территорияда салып көрүп алса болот. Базар Коргон. Кубаныч акенин атын тартканы келдим. Бул жер жана жаңак катар. Узун жаңак катар. 1-май. Бул кунанында Ноокенден келген дейт. Азыр маалыматты берет. Азыр бышты экен. Бул жылы улак ырааза чабылды дейт. Бери буруп токтоң, Кубаныч ака. Ушундай токтоң. Кубаныч ака, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Атты сатайын деп атасыз. Маалыматты берели. Россияга кетип калган караган адам жок. Төр малга мингизип караттым эле. Атты кунанында 2024 сентябрдын этегинде Нокендики деп Базар Коргондон алгам. Аксакал киши саткан. 24 анча мынча аралаттым. 25, мына айылдын улагына тыкай чаптым. Анан, ну, азыр орозодо улактар бүтүп калды. Если эмне бир жерде улак боло турган болсо, территорияда салып көрүп алса болот. Ат Кышты жазга жаңасы. Ана, бышты жазга жаңасы. Ат уят кылбайт, а? Кудай кааласа, жок. Мына территорияда калтырбай чаптыңыз. Чаптым. Улак ашып үйрөндүбү? Зор. Ашкандан кийин атты кое бергенде кетет. Кетет тең, а? Мына. Бул өзү негизи кандай маалымат менен келген? Мен ошо азыр тарткычаңды да көрүп эле сүйлөштүк. Могу Бегалы палбан чапкан сараттарга окшош экен. Жана азыр Болот акенин өзүндө азыр барбы, жокпу, бирде барып тартканда ушундай сары ат, аркасы дагы ушундай агыш атын көргөздү эле. Мен Эми бирок 100% дей албайм, окшоттум болгону. Мына кулагында, ошол жеринде шырык эни бар экен. Мына мынакейчи. Мынакей. Билинип билинбес, а? Билинип билинбес тилинген. Кичине тилинген жери бар экен. Эми кимден чыккан болсо, көрүп калсаңар, маалыматын калтыргыла, туугандар. Бышты бою канча бар? 50ден 55ке чейин да. 50дөн 55ке чейин. Аттын ден соолугу кандай? Жооп бардыгына, жеп ичкени. Колго жоошпу? Колго жоош. Бирок мингенде мындай туруп калганда жаш бала мине албайт, чынын эле айттым. Оозу каттыгыраак. Оозу катуураак тең. Ооба. Мына кабагы, туугандар, моюну, көкүрөгү, буттарында травма жокпу? Жок, травма жок. Тебеленген жерлери бар. Арт жагында тебеленген жерлери бар экен мына. Демек, улак болсо, чаап көрүп ала берет. Ала чаап көр. Атты ушул жерден бир кой бербейлиби жогоруга, а? Кой бериңчи. Чынында ошо Болот акеде сары ат бар эле, ошого кыйын окшош экен. Анын бою деле ушундай. Былтыр үйүргө о Бактылы аке койду окшойт. Ана. Болду, болду, болду. Ордунан, оңго, солго. Ат ишеничтүү дейт. Жаш болушуна карабай улакты үйрөнүп калыптыр. Болду, болду, ушундай токтотуң. Ага, баасын канчага коесуз? Баасы 250 000. 250 000. Кем болот? Эмне болот азыр? Телефон номерди айтыңчы. Телефон номер. Жок. 559 менен 010 600. Мына. Ушул номерлерге байланышасыңар. Мен экранга дагы жазып коем, туугандар. Базар Коргондон чыгып атат. Биз коштошобуз. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатуху.